Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Горбанияда жайгашкан так, Арт Уин курулуш компаниясы куруп жаткан «Французский дом» аталышындагы жаңы турак жайдан үчүнчү этаждан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Мына, киргенде сол жактан биринчи подъезд, үчүнчү этаж. Арт Уин строй компания, домдун аталышы «Французский дом». Бул Горбаниянын Тилеке баатыр көчөсү. Ылдый тарапка түшсөңүздөр, Горбаниянын Жеңишбек Шамшиев көчөсү, жогору тарапка чыксаңыздар, Масалиев көчө, ылдый тарапка түшсөңүздөр, Тилеке баатыр. Ошол үчүнчү этажга чыгыңыздар, ремонтко давно берилген, ал жагынан кыжылат болбосоңуздар деле болот, албетте эле. Так, достор, үчүнчү этажга чыгасыздар. Этажы өтө ходовой. Могул жакта эки лифтти тең установка кылып койгон. Кудай буюрса, лифт менен үчүнчү этажга чыксаңыздар, туштагы ушул квартира сатылат. Өзү ар бир этажда үчтөн эле квартира экен, мына ортодогусу сатылат. Эшиктери дагы мына бронированный да буларчы, мына сенсорный коддору менен мощный эшик коюлган. Азыр эки бөлмөлүү студийный квартира булчу, эки бөлмө студия, 57,5 квадрат метрди ээлейт. Жаңы эле ремонт болуп аткан кези. Бул жак душ, бул жак ажаткана. Мындай келсеңиздер, бул жери как кухня катары кетет дагы, ортодон тосулуп, эшик коюлуп, эшиктен аракка кирсеңиздер, ал жагы зал болуп калат. А могул жерден эшикти ачып кирсеңиздер, ал жагы спальный болуп калат отдельночу. Түшүнүп атасыздар, а? Ушундай сонун планировкада, кудай буюрса, сиздер квартираны алып коесуздар. Мына, электромонтажы дагы ар бири мына отдельно болуп, мындай мощный болуп бүтүп атат экен да, ошону эске алып коюңуздар. Так, азыр мына ортодон эшик, мындай перегородка болот, бурчуна эшик коюлат. Ушул жерден бул жака өтсөңүздөр, зал болот, достор, конок бөлмө. Айнектери ошо мына Ак Бура дарыясын, Булак спорт комплексин бүт баардыгын карайт экен. Перегородканын нар жагы ал кухня, зал болуп калат, а, достор, чай ичип отура турган место да өзүнчө. Могул жер эшиктин местосы. Могул жер эмне ачык турат дей турган болсоңуздар, бул жерге ошо шкаф болот, сплошной до концачы. Кыскасы, бүт баардыгын пландаштырып, мощный кылып атат экен да ээсичи. Азыр бир аз тыйын керек болуп атканына байланыштуу эле сатыкка коюп аткан кези, досторум, эске алып коюңуздар. Мына, айнектери дагы панорамный, мощный болуп турган кези. Бул, кыскасы, таза спальный болуп атат, көрдүңүздөрбү? Жакшы, досторум. Өтө сонун экен. Эми душтарына дагы кезек келип калды. Бул ажаткана, эми ажаткана бир аз кичинекейирээк болот да. Могул жака өтүп келсеңиз, бул жагы душ, душ чоң болот. 57,5 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1250 доллардан. Ээсинин номерин жазып койдум, өзү менен сүйлөшө аласыздар. Менимче, түшүндүңүздөр. Аракетти кыла бериңиздер, сонун квартира экен. Алган адам утат да азырчы. Бир нерсе алдыңбы, уже болду, уттуң да. Себеби баалар көтөрүлүп атат күндөн күнгө, көрүп атасыздар. Мындай бир түшкөн нерсени көрө элекмин. Квартиралар көтөрүлүп кетип, анан түшүп кетип, ондой нерсе боло элек азыр.